Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, менин подписчиктерим. Мынакей, бүгүн Аймал торговый центр ачылды. Ошого биз азыр, мен азыр кичине көрсөтүп кетейин. Бул торговый центрдин эки эле этаж экен. Биринчи этажында бүт магазиндер, ар кандай магазиндер. Жана мага эң кызыгы бул экинчи этаж болду. Экинчи этажында бул Аймалды ким салса дагы, балдарды жакшы көргөн, жакшы сүйгөн бирөө тартыптыр. Бүт оюн зооктор тартылат, оюн зоокко жаш балдарга ыңгайлуу кылып жасаптыр. Мынакей, менин карындаштарым азыр киргизип койгонбуз. Эртеден бери, саат канчадан бери, бир күн кечки 600 сом деди окшойт. 600 сом менен бунун ичине киргизип коет экенсиздер, ошону менен жүрө берет экен. Мынакей, бул Бишкек шаары, Бишкек шаарындагы торговый центр Аймол. Мынакей, көрдүңүздөр да, бүт жаш балдар бийлеп, ойноп атышат. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, бул не только жаш балдарга эмес, чоңдорго деле ойной турганга болот экен, ошентип кылып айтышты. Биринчи этажды тарткан жокмун, кааласаңыздар, жакса, биринчи этажын да тартып чыгарып коем. Бирок мынакей, балдарга Это смотри, какие белые. Каякта экен арукелер, каякта экен? Талас барабы? Жүрүз, магазин бар. Муну, жеңе, бул жерде чоңдор дагы түшсө болот да? Ой, жакта түшөт. Чоңдор, э? Эң үстүнө көрүп. Ошого түшпөйбү? 600 сом керек 2 саатка. 2 саатка түшсөм экен. Ал жаш балдаргачы? О, барбайсызбы? Кайсы жерде? А, бул жагында азыр тарифи бар экен, азыр көрөбүз. Мен түшөм десем, 2 саатын 600 дешти. Билбейм азыр. 2 саатка эмес, целый день түшөт. Целый день 600 бекен? Чоңдорго деле ошондой. Вход за ребенок 1 жаштан 3 жашка чейин 480 сом экен, 580 сом экен. Время не ограничено, родителям вход бесплатный дейт го. При единовременной покупке билетов 5 друзьям при себе иметь свидетельство о рождении дейт. Мынакей, туугандар, бааларын көрдүңүздөр. Бул жакта туулган күн болгондорго кирүү бекер дейт. Каждый день саат 10дон 10го чейин экен. Вторник күндөрү 12ден 10го чейин, вторникте ушундай экен. Уборка болот экен, ген уборка, ошон үчүн экинчи күнү ушундай экен. Иштөө убактысы 10дон 10го чейин. Коляска менен, тамак аш жана суусундуктар менен, жаныбарлар менен мас абалда кирүүгө болбойт дейт. Туулган күндө бекер кирсеңер болот экен. Мынакей, анда, туугандар, көрдүңүздөр, мына бул жакта бүт жаш балдар ойной турган жерлер, горкилер бар экен, шариктер бар экен, бүт баарын көрсөңөр болот экен. Андан эмесе, туугандар, мынакей, көрдүңүздөр. Сиздерге жакса, комментарий калтыргыла, лайк басып койгула, менин каналыма жазгыла. Мен буюрса, жалаң гана жакшы, элдерге пайдалуу нерселерди тартып чыгарганга аракет кылабыз. Менин каналым атайын ушундай позитивный канал болгондуктан, жакшы нерселерди тартып чыгарганга аракет кылам. Андан эмесе, көрүшкөнчө, туугандар, рахмат.